Зорго жетишип калдым, машалла. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, себепкерлер, катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абад базар коргон Жон айылынан Нурбек себепкерден мындай бир сындуу ат чыгат экен, туугандар, сатууга, машалла. Сатуудамы? Ояктан чыкканда эле бөлөкчө чыктың. Кызыгын кетирбей тартып калайын дедим да. Ай, машалла, жаныбар ама. Форма зор экен жаныбарда. Алабай коркутуп атат го, э? Ай, машалла, жаныбар. Нурбек, ушуну чыгарабызбы? Ооба, досум, буну кечегин чыгаргыла го, досум. А, ошо чыгарган ушубу? Ооба. Жайдактап койсоң, вообще красавчик болуп калат го, э? Фантастиктин баласы, досум, Бишкектегичи. Бишкектеги фантастиктин баласы. Бишкектен алдым эле, досум, муну. Бишкектен алдым эле. 3 жылдан бери айгырда жүргөн экен, досум. Анан мага айтышы боюнча, досум, Нягына өтүп алайынчы, күн жактан. Жаш балдар эле алиги майда чүйдө улакка чабылып, вообще кайткан анамнасы жок, зор дедиле деген. Мен кече апарып улакка салдым, досум. Аттычы. Эми улагы, досум, мен үчүн жок экен, досум. Барбазды деген, а? Ооба. Эми барып атат, бир барып, бир барбай, бир барып, бир барбай, эми жок да ал, досум. Ооба. Атты, досум, мингичи менен. Айгырына жооп, досум. Улагы кудай кааласа жок, досум. Болду. Эми үйрөтүп алам дегендер болсо, алып үйрөтүп алабы, досум, аягы, досум, өздөрүнө. Бирок айгыр кое турган экен, а, форма калет экен атта. Ооба, досум, кулунда эми фантастик кыйын ат го, досум. Ооба. Фантастик. Аттын немелери, кулундары. Сырткы тартсаң го. А, машалла, мынакей. Форма экен. Ай, жаныбар. Ден соолугу зор экен, а, кудай кааласа. Жеш ичиши. Өтө күчтүү, досум. Аттын, досум, ушу айгыр коюп кулун алып, досум. Неме чарба өндүрөм деген адам алып койсо, досум, кудай кааласа, фантастиктин баласы. Ал жагын далилдеп берем, зор деди. Тайында өзү тайын эмес, кулунда, досум, бул ушу. Бул 5 асый, досум. Ошондо 8 жыл мурун алган экен кулун. 8 жыл мурун атты, досум, чын айттуу, жалган айттуу, досум, бир улакчы аттын пулун алганбыз деди да. Кулунунда эле, а? Ооба, кулунунда эле. Кирпич аты бар, бирөө алган экен, досум. Ана ошондо мага келди, досум. Мага, досум, чынындай, чынын айтсам, 600 миң сомго келди эле, досум. Эми, досум, ат болбоду, досум. Салып көрдүң, аракет кылдың, а? Салып көрдүм, аракет кылдым, Суыттың. болбоду. Досум, эми менден алган адамга деле мен мактап сактап ушундай экен, үйрөтүп ал деп саткым келбейт, досум. Ооба. Менден алган адам күйбөй, досум, только үйүр коюп, пайдалансын деген. Жүрүп ушуну ат кылып алса болот, досум. Ооба. Акчасын ошого жараша эле, досум, 320 миң сомго эле коем, досум. Болду. Кемин сурабасын, досум. Ооба. 320 миң сомго алып, досум, атты алып барып үйүргө коюп, анан улакка жүгүрбөй атат, минтпей атат деген маселе болбойт, досум. Мында улак жок, короче. Аттын формасын кара, досум. Ат бул ат. Просто жаман үйрөтүп коюптур да, досум. Жалага кирбейт эмес, кирип атат, досум. Кирип туруп кайра чыгып кетип атат. Аркачан чыгып кетип атат энеңиз, алды менен чыкпайт. Ооба. Бу анча-мынчадан путун сындырып өлтүрөт, досум. Ооба. Пасырап кирип барат дагы, кайра тишерип чыгып кетип атат. Мунун баасы канча болуп калат эми? Баасы, досум, 320 миң. 320 миң сом. Боюн сурайын деп атам эле мунунчу. Бою, досум, өткөндө өлчөдүк го, 1.67. 1.67, а? Ооба, өлчөнгөн аяктарынан өлчөп жөнөткөн немеси бар. 1.67, а, бою, а? 65 деп коер, 65, досум. 1.65. Аттын ден соолугу, путу колу бар жогу таза, досум. Буттарында бир ишик пишиги жок, досум. Какалары жаңы. Ат бирок арык, досум, мына арык. Семирсе дагы жоноруп кетсе керек, жаныбар, э? Досум, вообще катталып кетет. Ал. Жакшы. Базарың берсин. Рахмат, досум. Жакшы сатып ал. Ат, досум, өзү базардан хам арзан коюлду окшойт, досум. Ушундай болду, бирок базарга алып чыгып эле сатып беришиң керек. Ооба, базардан. Элге салып кое берели, досум, эгер Ооба, досум, кимдир бирөө жактырса, эме кылат, алат. Болсо базардын эле баасы коелу да. Ценасын кымбатыраак койдук эле го, досум. Ооба. Ошондо, досум, айгыр коем деп, досум, жалган айтпасам, бир үчөө төртөө чалган, досум. 400 000 койсоң кылышты. Анан ушу өзүбүздүн Жалал Абадтыктар келип, 310 000, 320 000 сомго турушуна бер, биз өзүбүз үйрөтүп алайлы бар жок нерсеге деп, ошолор сурашты. Эми менде жакшы үмүт болду эле, досум. Эгесинен чыксам, эгеси: «Сен улак апарып көр», — дей берди, «улак апарып көр», — дей берди. Улак апарып көрдүң. Кечээ апардым, досум. Атайын апарып, быйылкы сезондон өзү биринчи жолу улакка бардым. Кечээ апарып, атты салып көрдүм. Бизде мына Базаргондо Правда деген жерде улак болду, досум. Эми кыйратылуу деле келе болбоду, досум. Ошол аям жарабады, значит, жок да, досум. Ооба. Мен эми улагы жок атты жок деп эле сатам, досум. Барды бар дейм, досум. Ал калган аттарым, кудай кааласа, ишеничтүү, там аяктар, досум. Аттар, э? Атты, досум, алып үйүргө коем, улак булак тамаша кылып минип жүрөм, для красотага деген адам алып, досум, минсе болот. Атта красота өтө зор, досум, сулуулугу. Ама сулуу кыз тойдо осурат болуп, кечээ улакта ушундай кылды бу, досум. Осурду деген ошол жака барбы? Бирок, досум, жооштуктар жаш балага эми учпайт, э. Жаш балага. Айгыр коюлуп жүргөн, а, бирок, а? 3 жыл жүргөн айгыр. Базарың берсин, Нурбек, жакшы сатып ал. Рахмат, досум, рахмат. Себеп болуп, кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо. Өзүнүн территориядан алса, баласынан алам. Мындай кылбай, зор кылып тарбиялайм. Ооба. Муну деле тарбияласа болот, досум. Ал үчүн, досум, только үч ат менен болушум керек болуп атат да. Ооба. Кечке үч ат, досум, өзү биякта аттарды суут албай кыйналып атат. Андан көрө, досум, муну жакшы адамга берип, досум. Ооба. Айгырга коебу, улакка чабабы, эмне кылса, ошо өзү тарбиялап алсынчы да. Найли, базарың берсин. Нарагына, досум. Жакшы сатып ал. Нара Кудайдын буйругу, досум. Ооба. Рахмат, досум, Алла ыраазы болсун чоң. Болот, майли. Машаллах, жаныбар.